Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Бүргөндү жергесинен, туугандар, ушул сиздер көрүп турган көрктүү, сындуу, мингич, жоош, жакшы аттын балдарынан, тектүү аттын балдарынан сатууга чыгып атат, туугандар. Ээси жанымда, ээсинен жакшы кылып маалыматын алып берем. Ат жоошуп, уже 2 жаш экен, үйрөтүлүп, арканга дагы үйрөтүп коюптур. Азыр арканды дагы чечпедик, ушул бойдон эле тартабыз. Өтө жоош, жоон, жакшы кунан экен, туугандар. Биз ээсинен маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир жакшы тектүү аттын балдарын жана жоон жолпу ушундай бир кунан издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Муну карагыла, машалла, машалла, калласи өзү, туугандар, бир ат экен да биягы. Мынакей, калласи өзү бир ат деген ушул да. Бул чоңойсо дагы чоңоюп, калласи чозулуп, жакшы ат болот, кудай кааласа. Анда эмесе, ака, аттын маалыматын бир четтен баштай берсек, ака, өспүрүм. Аттын маалыматы 2 жаш, кунан ука. Таза кунан, кудай кааласа. Бою 1,55. Бою 55, кудай кааласа. Өтө сындуу, жакшы нерсе, бирөө ат кылам десе үйбөйт ука. Ушундай экен, Жоон, көкүрөктөрү кенен, жоон, жакшы экен жана. Бою башы дагы зор, кудай кааласа. Энчиге зор ана. Ким алса да үйбөйт. Өтө зор экен, ака, жооштуктары дагы өтө жоош экен, а? Мингич ука, азыр эми минбедик. Көптө турат, коч аркандап койдук. Мынакей, арканы менен ушу шалгам бойдон турат, туугандар. Чечпедик, ошо башын карматтык. Бизди ээрчип, нары бери бурула берген үчүн, атты жылдырбаш үчүн эле жип байлап, карматып койдук балбанга. Бою 55, ака. Бою 55, тартып ала берет, кудай кааласа. Караганга, мингенге өтө жоош. Жоош, жакшы. Жеп ичиши өзү сыртынан көрүнүп турат, ака, ден соолугу зор экен, кудай кааласа. Ооба. Ака, кандай аттын балдары муну, ошол боюнча? Бул биз дагы бир жакшы адамдардан алдык, дыйкандан, ука. Ким алам десе, кызыкса, өзүм айтып берем. Тегин айтып бересиз, ака, а? Ооба. Ана жаныбар. Чоң нерсе. Туяктары дагы жакшы экен, ака, а? Мынакей, туяктары дагы, аттын жиликтери дагы жакшы экен, жаныбар. Көз тийбесин, машалла, машалла. Мынакей, аттын чүкөлөрү, аркалары дагы кенен, жаныбар өтө жакшы экен. Туугандар, эми өспүрүмдө көп деле маалымат болбойт, жакшы аттын балдары экен, тектүү аттын. Боюн, жашын айттык, кудай кааласа, жазга таза 2 жаш, туугандар, эч шек күмөнү жок. Атты ала бересиңер. Мынакей, жоош экен, ичин дагы ачып көрсөтүп коебуз, туугандар. Мынакей, таза кунан, кудай кааласа, 2 жаш. Ака, баасын канча коебуз эми мунун? Баасын 220 деп атам, кәдимги жөнүндө эле. Зор бал, мынакей. 220 000. Азыраак түшүрүп берем. Тектүү аттын балдары, кулундар деле өзү, ака, 150 000, 100 000 нары жагы болуп атат, а? Зор. Мынакей, 2 жаш экен, тарбиясы дагы зор экен, кудай кааласа. Курч, минги. Курч, минги. Мына биягында 89 деген тавросу дагы бар экен. Тааныгандар болсо, паланчы аттын баласы эле деп, кимден кеткен болсо, жазып койсоңор жакшы болот. Телефон номерди экранда болот, ака, кудай кааласа, сиздин номериңизди экранга коебуз. Сизге чалып байланыша берет. Баасы 220 000 сом, ака, а? Ооба. 220 000 сом, туугандар. Ака, базарыңызды берсин. Эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөнүн колуна өтүп, насип болуп калган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын, жаныбар. Көз тийбесин, ама өспүрүм зор экен.